Tayyardansın Karaşıf Ali Azimovich. Şun menen tüşkö çeyinki soru jawaptardı kılsak andan kiyin kiyinki jumuşumuzdu tüştön kiyin ulantabız. Ulukbek Asamidinovich, 5600 сомго жашап көрө аласызбы? Дастан Далабаевич, 5600 сомго деле жашаса болот. Бирок чындыгында кыйын. Ооба. Эми сурооңуздун түпкүрүн түшүнүп турам. Бул жанагы эң төмөнкү көрсөткүчтү айтып атасыз. Жашоо минимумдун өлчөмү. Минимумду айтып атасыз да, потребительский корзинаны айтып атасыз. Анда эмне себеп менен биз дагы эле элди алдап атабыз да? Токтом негизинде ушул прожиточный минимумду бекитип, мына ошо жашаса болот деп атабыз да? Эми айла жоктун иши болуп атат да бул. Муну карап чыгайлы. Эми көрө атасыз го, бизде биз дагы эле ошол эле жумуштар менен жүрөбүз да. Структура алмашуу, экинчи референдумду кылуу, жөнөкөй маселелерди биз карабайбыз да. Бизде дайыма эле саясат эле болуп калды да. Туура. Продуктлардын баасы өсүп атат. Айлыктар өспөйлү. Социальный работниктер, пожарный, мына биз дайыма эле дарыгерлерди айтабыз, мугалимдерди айтабыз, почтальон. Вот ушундай кишилердин качан алардын айлыгы өсөт? Пенсия, пособийнин өлчөмү. Урматтуу Дастан Далабаевич, качан деген суроого мен мындай жооп берет элем. Качан баарыбыз биргеликте өндүрүшкө тоскоол болбой, орто жана жеке бизнести колдоп, экспорттун потенциалын көтөрүп, импорттун киришин ушул азык түлүк болобу, башка продуктарды азайганда гана көтөрөбүз. Тоскоолду ким кылып атат, айтсаңызчы? Тоскоолду буга чейин айттык, мына тиешелүү укук коргоо органдар. Туурабы? Ооба. Азыр эмне Ташиев тоскоол кылып атабы? Сиз абдан чоң ал коррупционер менен күрөшүп атат го? Сиз башка киши жөнүндө суроо берип, бул жерде сурап атасыз да? Же каржы полиция тоскоол кылып атабы бизнес? Эми бул жерде бир эле укук коргоо органдары эмес, андан башка. Жок, биз айтып атабыз го, система. Анын аты бар да системанын, туурабы? Бирөө жетектейт да аны. Система, Дастан Далабаевич, бул жалпы өкмөт, аткаруу бийлиги. Бул ушул система. Ошон үчүн буюрса биз бир эле финполиция же башка деп мен айтыштан алысмын. Ошон үчүн надзор кылган дагы органдар бар да. Курулуш тармагы, эмгек тармагы, экология деп текшерип атпайбызбы? Пожар тармагы, башка ушунун экология маселеси. Ошо госохрана окружающей среды канча кызматкер иштейт? Жалпы мен азыр айта албайт экенмин, эми аны биз тактайлык канча кызматкер иштеген. Мага 40. Бирок көп болбосо керек чындап. 40 киши ошол жерде иштеген, мага кайрылышты да. Аппаратты айтып атасыз го, э? Аппарат. Тактайлык. Муну азыр планда биз ойлорубуз бар. Айыл чарба жаатына кетүү жагы жана экология боюнча. Улукбек Асамидович, мага 40 киши ошол кызматтан кайрылышты. Жетекчине өтө алар нааразы болуп атышат да. Мен ошол катты сизге бербейинби? Конкретно ким боюнча? Вот ошол Динара Кутманова. Мен чындыгында билбейт экенмин аны. Просто мен сизге бербейм катты. Сиз өзүңүз эле карап көрбөйсүзбү ошону? Жарайт. Азыр эле алайын. Рахмат. Кийинки сөз Карашев Али Азимовичте. Рахмат чоң.